Ар бир жамандын келечек жакшы күндөрү бар. Бул адам болбойт дебегиле. Шунан адам болобу? Бул жок, андай эмес. Ар бир жакшы адамдын өткөзгөн жаман күндөрү бар. Ар бир жамандын да келечек жакшы күндөрү бар. Ошондуктан баягы кээ бирлер кылжыйып калса, буну жыттанып мечитке жана Чубак мас болсо кубагыла, кирсе кире берсин деди го. Буга бир мисал берейин, дамла уста жана эсиме. Ал Жазайыр, Алжир шаарында, Алжир мамлекетинде бүгүн ал устаз 80дерге кирип калды. 17-18 жашымда дейт, менин ишим дейт. Балыкчыдай болуп клиентти мечитке кармайт элем дейт. Базарда жүрүп алып дейт, ошо базардан өтүп бараткан адамды колунан кармап, келиң, бир мечитке кирип кетиң, эки рекат намаз окуп кетиң, бир дуа кылып кетиң деп, бир күн дейт, базар күн, Алжирдин чоң базарында мечитибиз жакын дейт, мечитибиздин тамы да пасыраак дейт, бир бечара болгон эмебиз дейт. Кечке да бир клиент таппай койдум дейт. Бир балык кармай албадым дейт. Ууга чыктым, уу не кылган экен? Акча, байлык издеш эмес. Бир адамды мечитке алып келип сажда кылдырсам, ойлонуп, шам жакындап калды дейт. Ичимде жыда капа болдум. Бүгүн бир адамды мечитке алып келе албадым, а. Аттың ай, бир адамды таппадым деп турсам, бир 60ка жакындап калган бирөө кылжыңдап келатыптыр дейт. Келдим дагы дейт. Ата, сизден сураныч, мени менен мечитке киресизби десем дейт. Неге деди дейт. Алланын сөзү бар, Аллага сыйынуу бар. Бир мечитке кирип кетиң десем, мейли деп жөнөп калды дейт. Раса сүйүндүм дейт. Кудайыма шүгүр, бүгүн жакшы бир чоң балык кармагандай сүйүндүм дейт. Алып келдим дейт. Эшикке алып кирсем эле мечиттин тамы пасыраак экен дейт. Мен 17 жашка чейин дейт, атың өчкөр, арактын жытын билбейт экенмин дейт. Аксакалдар, отурган аксакалдар бири галошун алып, бири таягын алып, бири башка нерсесин алып келип, буну эмнеге алып келдиң деп жанагы кишини уруп баштады дейт. Мен алып келген адамга жооп бере турганмын, эмне бир бала болбосун деп, аны кучактап тосуп алдым да, аммы Салих, аммы Салих, о Салих ака, Салих ака, жүгүрүң, чуркаң десем дейт. Имамдын аты Салих экен, өзүнүн бөлмөсүндө чуркап чыга калды эле дейт. Адамдар уруп атканын көрүп, ал мени уруп атат окшойт деп чуркап келип ажыратса дейт, баягы мени көрүп калды дейт. 60ка жакындап калган, баягы бир аз ичип алган экен. Анан мага карап, эй, сен буну эмнеге алып келдиң, акмак? Бул мечитке эмнеге алып киресиң муну деди дейт. Ошол күнү бир балык кармасам дагы дейт, ол бузук, жешке болбой турган балык экен дейт. Бирок дейт, анан дейт, имам айтты дейт, чык эми, кайып пайпың таркаганда башка ким келесиң десе дейт, анан мушгарич, мен чыкпайм деп айтат дейт. Охруж десе, анан мушгарич, чыкпайм деп айтат дейт. Алып кирип алып чыгара албай калдык дейт. А болуптур, мушкарич болсо мушкарич, анда кел деп эмеге алып кирди да, ажекем айткандай гусул кылдырдык дейт, жуунтуп тааратты алдырдык дагы дейт. Ого чейин шамга азан болуп калды дейт. Шамга азан болгондо 5 метрдин аракка өзүнү сапка коюп койду дейт. Мен дейт, алып келгенмин да, мен жооп берем, бир бала болуп каласың деп, намазда акырын карап коем дейт. Рүкү барганда бир маалда үч ракат намазды окуп болдук дейт. Имам салам берди, ал саждадан турбайт дейт. Бу таза намазга берилген, намазды сагынган экен деп, жанына келип, намаз бүттү, тур десек де, шылт жыгылды дейт. Руху көтөрүлүп кетиптир. Имам келип алып ыйлап атат дейт. Мен дейт, мына масжидте 50 жыл дейт, ибадат кылдым, 50 жыл имамдык кылдым, бирок мен ушинтип саждада жанымды бере экенмин. Мен муну чыгара албай кыйналдым деди. Аллах муну саждада жанын алам деген экен. 50 жылдык имам мага буйрбаган нерсени Аллах буга эме кылды. Урматтуу мусулман бир тууган, мен айтайын деген маселе ток этер жери, кээ бир адамды бул алкаш адам болобу дебеңиздер да. Ар бир жамандын ушул жерде отурган, билем эми, көп эле бул атың өчкүр арак менен достошуп жүргөндөр көп. А? А кана алып коелук дегендер. Мына Кудайыма шүгүр, Аллах хидаят берсе, кандай экен, а? Ошондуктан ар бир жакшынын өткөзгөн жаман күндөрү бар, ар бир жамандын да келечек жакшы күндөрү бар. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, Алланын рахматынан үмүт үзбөстөн ар бирибиз аракет кылабыз. Динге, иманга кызмат кылууга сөз беребиз. Сөз беребизби? Ынтымак болуп иншалла. Мына мечитиңиздерди сап койду. Жараткан Аллах табарак ва таала ушу мечиттин салышына себеп болгон Бакыт мырзанын, Эсен мырзанын үйлөрдөн, бала чакасынан, небере чебелерин келечекте ушундай иманга, исламга, Куранга кызмат кылган инсандар чыга берсин. Буларды.